Ассалому алейкум, туугандар, жакшысыңарбы? Розаны кармап туруңарбы, туугандар? Кудай кааласа, мынакей биздин дагы көчөттөрүбүздүн бир партиясы келди. Бул Палана сортундагы. Мына досум Самат досум Көлдөн заказ кылган болчу. Досум, көчөттөргө кандай өзүң бир комментарий берип койчу, кандай келди көчөттөр? Ассалому алейкум. Көчөттөр жакшы экен. Уже өнүп баштаптыр. Мынбойдон келиптир. Буюрса, азыр көлгө жиберебиз. Көлдөн айдап, анан тиричилик кылабыз. Чоң рахмат. Жакшы, ушуну, кудай кааласа, ушуну өнүп өстүрүп, мындайча айтканда, бул үй бүлөңөрдүн бюджетиңерди көтөрүп, мындайча айтканда, алда койгон максаттарыңарга жеткиле. Мол түшүм, эмне дейт элек дагы ошо. Сизге да ийгилик. Рахмат. Кызмат кыла бергиле. Рахмат чоң. Туугандар, заказ кыла бергиле, номерлерди калтырабыз. Заказ кылып, коркпой заказдарыңарды бере бергиле. Али дагы убакыт бар. Жетишип ошо алып келип беребиз. Ошо баарыңарга ийгилик.